Сага Барболдун жаңы чыккан эрке шоколадынан ооз деп алып келдим. Даамын татып көрчү. Сонун чыгыптыр го, даамы деле назик, оозду ооруйт турбайбы? Ооба, сонун чыкты, мага да жакты. Мен алып кетейинчи. Ой, бул эмне? Ий, токто, бул биздин жеке буйртмадагы тортубуз. Мен муну конфет деп ойлопмун да. Бизде ушундай ар кандай дизайндагы тортторду өзүндөй кылып жасап беришет. Сага дагы ооз тийсин деп алып келдим. Чын элеби? Торту да сонун го. Ооба. Сиздер дагы биздин жеке буйртмадагы тортторубузга өзүңүздөр каалагандай дизайндагы тортторго буйртма берсеңиздер болот. Биздин мастерлер сиздер каалагандай дизайндагы логотип жана предмет тортторду жасап беришет.